Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, достор, урматтуу катталуучулар. Биз азыр Исраилдин аттарын тартабыз, туугандар. Ошто обул оорукана жактагы, туугандар, Исраилдин күчтүү аттары чыгат экен. Жарап жүргөн ушул беш кашкадан баштайлы деп турабыз. Алдыда маалыматты сиздерге алалы, туугандар. Атынын мүнөзү кандай экен, атынын жарамдуулугу кандай экен, ошол боюнча, достор, бир сурап берели. Бул атты күчтүү палбандар чапкан экен, туугандар. Анда эмесе алдыда чогуу туруңуздар. Беш кашка алдыңыздарга чыкты. Биз баштадык. Исраил, ассалому алейкум. Ке, укам, кандай, жакшысыңбы, тынчсыңбы? Иштериң болуп атабы, Исраил? Жакшы атын бүгүнкү чыгарышта чыгат экен, а? Охо. Бери айдачы, бери. Исраил, бул кандай ат, ошонун маалыматын берчи. Ака, бул аттын эл тааныса керек баары да. Эл тааныйбы? Эл тааныйт. Таанымал ат. Көптөгөн палбандар чапкан атпы? Жаныбар. Жердин гана тарды болуп атат бул ат. Негизинен жакшы, жакшы. Бул каккан жерге бара турган атпы? Дубалды бунун көчүрөйүн дейт го, Исраил. Общий кыймылдап кетти дубал. Ака, бул жараган жерге өзүм жарабайм. Бул жараган жерге сен жарабайсың. Мен жарабайм, ака, элдин баары эле билет. Быйыл үчүнчү жыл багышым, ака. А бул кол балабы? Өзү чабап жүргөн, өзү каяктан келген бул ат? Ака, Өзгөндөн келген. Так, Өзгөндөн келген. Породасы, порода? Порода англичан, ака. Англичан. Жашы канча? Жашы, ака, 8ге чыгат быйыл. 8ге чыгат. 5 жасы экен да. 5 жасы, караңыздар. Жүрөгү ток, ака. Мына дубалды сүзгөнүнө эле там берип койдум азыр. Жаныбар, ака, любой жерге тизгин менен эле барат, ака. Топко кандай кирет? Ошону айтчы. Ака, эл өзү билет. Эл билет. Ака, кулак кулак эч баласына мындай эле. Кыталак болбойт, ака. Кызылатчылык болбойт. Сегизин лагланда улак бар, чоң улак. Эки машина, беш алты тай койлу. Ушакка барып салбан көрө берет. Ким келсе салдырып көргөн, а? Салып көрө берет, ака, ошо чоң улакта. Чоң улакта. Түзүк. Не деген ат, кайман аты? Карагер. Карагер. Үйүргө койдуңбу буну? Жок, ака, үйгө кой. Үйүргө койбодуңбу? Азыр куруктабы же? Курукта, ака. Кубазыкта, а? Кубазыкта. Бою канча чыгат? Ой, 1.65ине гаранта. 65ине гарантия. Аттын күлүктүгүчү? Күлүктүгүнө, ака, бир эки мелдештирип көргөнмүн да аттар менен. Мен өзүм улак бергенде Фуркатта улак бергенмин Бекажыда. Ошондо бир келген, ака. Анда чуркашына сөз жок экен да. Сөз жок, ака. Чуркашына сөз жок. Иншалла. Ден соолугуна кандай баа берең? Сыртында көрүнүп турат, ака. Ама бирок атын четкий экени. 3 жылдан бери, ака, бир укол сайган эмесмин буга, ака. 3 жылдан бери чабам. 3 жылдан бери, а? Ооба. Караңыздар. Мына кол бала ат. Саттабыз, ака. Карагер. Бул бир бизнес баштайм деп турат экен. Ошого бул атты сатып атам дейт. Исраилдин атын менимче жолдоргосу барбы? Жакшы ат экен бирок. Сонун ат экен, Исраил. Бунун баасы канча болот? Баасы атка карап, ака. Атка карап баа бересиңби? Канча дейсиң? 500 миң, ака. 500 миң сом. Любой улакка гарантия. Ака, салып кое берет. Мына ай үч улак бар, ака. Үчөө тең улакка алып барып кыла берет. Салып көрө берет. Салып көрүп алса болот экен анда, а? Ишенет экенсиң да атка, кудай кааласа. Иншалла, ишенем. А, жакшы. Мына, достор. Өзүм жарабайм, бирок бул жарайт. Сен айт. Палбаны келишсе, көп жыйындарга жарай турган ат экен анда. Эми, ака, өзүнө жараша жарайт. А? Өзүнө жараша өнөрү бар. Жооштугуна жоошпу? Жооштугу совсем жоош. Совсем жоошпу? Кана? Кыжалат болбойт. Алан адамчы. Такага, немеге, акачы. Така туруштары зор, а? Совсем. Бемалал, ака, мен өзүм эле такалап коем мынчы. Жеп ичкенде сөз жок. Жеп ичкенде сөз жок. 500 000 сом. Кылык сылык балабаттар ондой жок. Жаш бала, чоң ылгабайт адам. Камчы сүйөбү, сүйбөйбү? Сүйбөйт. Камчы сүйбөйт, а? Камчы сүйбөйт. Камчы урганды ham жаман көрөм бугачы. Өзүм Жалко болуп кетеби? Бул, ака, өзүнүн ишин кылат да. Кудай кааласа, жарай турган экен да аттын турушу дагы. Кемин кылып бересиңби? Көп кем эмес бирок. Жакындаштырып айтып койдуң анда. Жакын эле айтып койдум, ака. А, болду, түшүнүктүү бул жагы. Мына, достор, карагер. Дагы кандай аттар бар? Өзүмдүн дагы эки энчи атым бар. Ошолорду да көрсөтөбүзбү? Жок, олорду көрсөтпөйбүз, ака, А, олар көрсөтпөй. сатылбайт. Эле эки ат бар. Жок, азыр чыгарыла турган дагы аттар барбы? Бар, а. Дагы эките жакшы ат бар. Анда ошол Үйдөн келди, олорду билбейм бирок. А, ошолорду бир көргөзөлү анда, а? Болду. Биздин көрүүчүлөргө. Болду. Жетелеп кетчи. Мынаны караңыздар. Мына, туугандар, тарактап келатат. Тарактаган тору ат экен бул. Экинчи номердеги торунун маалыматы азыр алдыда айтылат. Биринчини көрдүңүздөр, карагер. Жаныбар. Болду, болду. Үйүрдөн жаңы келген ат ушул да. Үйдөн жаңы келди. Үйүрдөн жаңы келди. Э, мына моюнда эмне? Шу, ака, кулун кезинде читеп койгон экен. Кулун малында. Кулун малында. Азыр кичине багууда турат окшойт атың. О, ака, бир 15 күн болду байланганыначы. 15 күн болду. Э, бирок ат чоң экен, ай. Ат чоң, ака. Кара байыр эмеспи бул? Жарымы калыптыр, ака. Жарымы калыптыр дейт. Жарым эти бар. О, ака, 8 бие менен жүрүптүр. 8 бени карады деген, а? 3 жыл бие менен жүрдү деп айтты. Жакшы акаларды калды. Бул таги түгүн неме кылдыбы? Ака, таги Жалал Абадтан экен. Жалал Абадтан. Караңыздар. Тору ат. 8 бени караган. Эң кичке болгону менен үстү жаман тоо. Э, бирок чоң көрүнөт экен атчы. Үстү Чоң ат ham экен. жаман тоо экен, э. Үстүн бир көрүп койбойлубу, а? Эң кичке болгону мененчи. Улагы кандай деди, улагы? Ака, улагы жинди деди. Улагы жинди. Ha, бирок мен турушуна берем. Турушун бересиң, а? Ha, мен чапкан эмесмин, көргөн эмесмин. А, бунун жашы канча? Бунун жашы, ака, өдөрөк, 9 жаш. 9 жаш. Алтасы экен да, а? Алтасы, ha. Өзү негизи алтасы да өзү күчкө толот экен да аттарчы. О, бирок, ака, атка барышы өтө экен, ака. Жакшы барат, а? Ha, жаныбар күчтүү барат экен. Буту колу тазабы? Бүтү колу таза, ака. Буту колу таза, а? Мына сол путуна, ака, бие теуип коюптур. А, мына тизеден экен, а? Ha, тизеден. Ол жумшак, ака. Бул кайтып калды. Совсем иши эле жумшак. О, каттык эмес, кайтып кетет ал. Бирок акса, пакса баягындай немеси жок. Бою канча бар ушу турушунда? 1.65ке гарант, ака. Негизи 1.70 чыгат. 1.65ине гарант. 1.65 менен 1.70 ортосунда. Эми жөндүү жерин айтып кой анда. Жөндүү коем дедиң, болот да. Сатар жерине коюп коем. Сатар жерин айт. Арзан эле кылыпчы. Ака, болор баасы 270 миң. Болор баасы. Болор баасы. А, атты көрүп кетип дагы соода кылат, а, кудай кааласа. Эми, ака, билбейм, жол кирасына коюп берели. Жол кирасына 270 миң сом. Кана, бастырып койчу. Мына, достор. Буям жеңил, ака. Ана кеңири жер болгондо бир жакшы чабып көрө турган аттар экен өзү негизи. Андыктан, туугандар, экинчи номердеги. Аттын маалыматы ушул болду. Мойнунда шрамы бар. 270 000 сом, туугандар. Кийинки атты көрөбүз анда. Исраилдин кийинки аты кайсыл экенин азыр алдыда байкаштыралы. Жылоолор жинди экен. Жылоолор жакшы экен, э? Жылоо буруп дейсиз, ака. Кана. Кудай берген экен да. Оңго, солго бурчу. Эң сонун. Резкий, ака. Бурулуштары жакшы, жакшы. 270 кеми бар дедің, а? Болор жери, ака. Болор жери. Көп эмес мында. Жакын жакын эле кылып койсо. Нары бастыр. Анда кийинки атка өтөбүз, Исраил. Кийинки атта тору каша экен, туугандар. Тору ат, чабдар деп койсок да болот экен. Бул аттын маалыматын азыр алдыда айтабыз. Аттын түзүлүшүн, мүнөзүн, баардыгын сурап берейин сиздерге жакындан тартып. Кандай экени айтылат, туугандар. Андыктан биз менен бирге туруңуздар. Үчүнчү номерге келдик. Салам алейкум. Эме, Исраил, үчүнчү ат боюнча маалымат берсең. Ака, бул ат үйдөн келди, бул ат. Бул деле үйүрдөн келди, а? Өзүбүздүн айылдан Эрмек ажынын аты. Кандай улактарда чабылып жүргөн бул? Ака, өзүбүздүн улактар. Буурул аралаш. Бул эски тага Шаха деген полон чапкан экен. Немедеги, таш кородо? Билбейм, ака. Мага ушундай деди. Анан о кош өкүзгө таштаган ука деп. А, сорундарга таштаган бекен? Ама Шаха палван чапкан болсо эле таштайт ал жигит. Бирок мен бул улагын көрө элекмин да. Өзүң көрбөдүң? Өзүм көрбөдүм. Аха. Така түшөйүн деп калыптыр, а? Бул ат Онадырларда көргөнмүн улагы. Көргөн экенмин. Онда чоң эле ат. Жарымы калып турат. Ат кичине не болуп кетиптир бул азыр. Коюп тур, ака. Азыр чучук деген жок экен анда, а? Ака, соруп алыптыр. Соруп алыптыр да. Агып толдуруп минем деген адам болсо, Ат жаш эле өзү? Ат жаш эле, ака. Канча? Канча болуп калды? Ат жашы эми ошо 8-9бу, билбейм, ака, точно. 8-9. Тишин бир ушул жерден көрүп коелу. Улантабыз, а? Мына, достор, улантып баштайлы. Исраил, эми айта бер, бул ат кандай чоң улактарда чабылып жүргөн экен да, значит, а? Ооба, ака, чоң улактарда чабылып жүргөн ат экен. Азыр ат чындыгында, өзүң айткандай, эт грамм жок экен да. Соруп таштаптыр. Жарымы калып турат. Караңыздар. Өзү негизи бою бир 65 чыгат окшойт, а? 65ине гарантия. Чоң ат экен бирок. Жакшы. Тааныгандар алдыга жазып койсоңуздар болот. Атты көрүп билгендер. Улагы кандай? Баштап Каласын алып жүрүштөрү жакты мага. башы дагы жакшы алат экен. Мына эгердин кашына тийип калат экен да, ака. Моюнбу? Моюн. Жал. Жал. Аха. Дене немелер таза, туяктар, а? Таза, ака. Төрт түтү таза. Казыктары эми эркекче казык, ака. Казыктары. Бирок уход бербедим ага, кыркын нетипчи. Аха. Буну жакшы караш керек экен да. А? Ооба, ака, жакшы караш керек. Буну эски сүрөттөрү, видеолору бар, ака. Кызыккан адамга таштайм, ака, ол ат эмес дейт. Бирок неме болуп кетиптир да? Жүдөп кетиптир, ака. Жүдөп кетиптир да. 18 беге коюптур да, соруп алыптыр, ака. Үйүрү жакшы экен, значит. Үйүнүнө, улагына гарантия деди го. Жашы 9, 9 дедиңби? 9, ака. 9. Баасы канча бунун анда? Бунун баасы, ака, жакын 220 миң. Жакын 220 миң. Болор жери. Болор жер, а? Базар ченесинде эле, о, асманды албай эле, ака. Ооба. Жакшы кылып туруп буну Чөнтөккө баксаң. карап, элдин чөнтөгүнө карап эле. Ооба. Жаман характери жок бекен? Жок, ака, жаман Тээп читебейт, а? Жок. Коеюн, а? Бир туяктарын көтөрүп кой. Токтун жооштугун. Мына маани берип коелу. Ат түзүк, түзүк. 220 000 сом. 220 000. Тайдын пулу. Тайдын пулу, ака. Андыктан, туугандар, Ошто турат Исраилдин аттарынан үчөөнү көрсөттүк. Кандай аттар экенин алдыда мен баардык данный ларды жазып койдум, бааларынан бери. Сураңыздар. Сооданы кылыңыздар. Соодаңа береке болсун, укам, а? Ака, ишиңизге ийгилик. Чоң рахмат. Элдин Тынч бол. баарына ассаламу алейкум. А, жакшы.